Кечээ түнү Бишкекке паралимпиадалык атлетчи Арстанбек Базаркулов Германиядан кайтып келди. Берлинде 16-17 июль күндөрү жеңил атлетика боюнча мелдешке 52 өлкөдөн келген спортчулар ат салышып, Кыргызстандан барган спортчу ядро же чоюн түртү боюнча мелдешке катышкан. Жыйынтыгында ал 3-чү орунга татып, коло медалдын ээси болду. Ал ошентип Рио-де-Жанейрода боло турган Олимп оюндарына жолдом алды. Андан сырткары жайкы олимпиадага параолимпиадачылар Эсен Калиев менен Жыргал Орозбаев дагы пауэрлифтинг боюнча мелдешке катышат. Жайкы Олимп оюндары 5 августтан 21 августка чейин Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында өтөт. Спорттун 33 түрүнөн 306 топтоо медаль ойнотулат, ага дүйнөнүн 206 мамлекетинен спортчулар катышары күтүлүүдө. Мен ойлогон эмесмин ошо 3-чү местан алып алам деп. Ойлогом бир 4-5 7ге илинем го деп. Бирок 3-чү местан алдык, Кудайга шүгүр. Кичине-кичине кыйынчылыктар болду. Кыйынчылыктарды жеңе билдик. Все прошло очень удачно. Биз айрым бир кыйынчылыктарга карабастан, чоюн ыргытуу боюнча мелдештен 3-чү орунга ээ болдук. Бул менин оюмча жаман эмес жеңиш болду. Бизди ал жакта аябай жакшы маанайда тосуп алышты.